Ассалому алейкум, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн, туугандар, сатууда мына бир өзгөчө тай бар, туугандар, чар тай. Чар тай издегендерге азыр ушул чар тайды көрсөтүп беребиз. Өңү түзү, тору чар экен, туугандар. Кулактын чоңдуктарын карагыла, бою бийик тайдын. Буту колу таза, жеп ичкендери жакшы. Алыстан көрсөтөйүн, тайдын буту колу узун. Сору жактарын да көрсөтөйүн, арка жактары, соорусу, казыктары таза, туяктары баардыгы таза. Айланып бир көрсөтүп чыгайлы. Ден соолугу, ичип жеши баардыгы жакшы, туугандар. Адрес Аксыда, Аксынын Кербен деген жери. Азыр баасын сурап беребиз. Баасына келсек, баасы 85 000, кеми барбы? 85 000, кеми бар экен. Бир аз кароо керек экен, тазалап, жакшылап жем чөбүн берип, убагында карап кароо керек экен, туугандар. Тайдын кулак башы чоң экен негизи. Баасы айтылды, адрестер айтылды. Чар тай издегендер, туугандар, мына көргүлө, чар тайдын чоң экен, жаныбар бир аз арыгыраак экен. Отписка.